Кезде, урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү жыйынды баштай берсек. Бүгүн Бишкекте президенттик шайлоого бир түктүү бир талапкерди көрсөтүү аталыштагы тегерек стол болуп өттү. Ага Кыргызстандагы бир катар саясий партиялар, коомдук уюмдар, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү катышты. Мындай жыйын Кыргызстанда биринчи жолу өткөрүлүп жатат. Алардын негизги максаты өлкөбүзгө татыктуу президент тандоо болуп эсептелди. Уюштуруучулардын айтымында мамлекет башчысын укура кыргыз же татасын билген жана коррупцияга аралашпаган адам болушу шарт. Президенттикке жарабайт экенсиң. Мына бүгүнкү күнү жеке менин өзүмдүн изилдөөм боюнча 3 президенттикке талапкерлер, мен алардын атын атап айла коеюн, түздөн түз биздин жер саткандарга кол коюптур. Мына Каркыра боюнча, Үзөңгү кууш боюнча жана мен да айтып кеттим, бүгүн дагы айтылып кетейин. Жер саткан бул энесин сатканга барабар. Жер саткан бул өз элин сатканга барабар. Ошондой адамдар бүгүн биздин өлкө башчысына кайта болобуз деп отуруп. Биз ушул жөнөкөй жарандар кайсы дити менен ушул адамдарга барып добуш беребиз. Жыйында жарыш сөз уюштурулду. Ага каалоочулар пикирлерин айтып, кызыктырган суроосун беришти. Эмес акча жок шайлоо өтпөйт да. Ошо 1 000 000 кишиге 1000 сомдон бергенде деле ушундай 1 000 000 000 сом болот экен да, бер жагы мына долларга өткөрсөк. Өлкөбүздө болуп жаткан негизги көйгөйдүн бири бийлик өкүлдөрүн туура тандоо. Шайлоо өткөндөн кийин бармагыбызды тиштеп калган учурлар көп болгон, дешет жыйындын катышуучулары. Президенттикке талапкер адамдын буга чейинки жасаган эмгектерин карап шайлаш керек деген да ойлор айтылды. Ушул жерде отургандын 70-80% жалаң жаштар отурат да. Анан дайыма жаштар бизге улуу муундарга доомат койгондо качан кетесиңер, качан бизге бийликти бересиңер дейсиңер. Мына алгыга бүгүн келип отурат. Эң сонун мына мыйзамдуу жол менен ала турган президент болуу үчүн бир канча талаптарга баш ийүү керек. Мисалга алсак, АКШ өлкөлөрүндө мамлекет башчысы болуу үчүн 3 билимдин ээси болуш керек. Юридикалык, экономикалык жана башкаруу билими. Ансыз президенттикке талапкер боло албайт. Ал эми Кыргызстанда анын 11 критерийи көрсөтүлгөн. Азыр бийликте колунда бар бай адамдар көбүнесе. Жыйында айтылган сөз ушул жерде гана калбай, келечекте ишке ашыруу керек деген пикирин айтты демилгечи Мукар Чолпонбаев. Мен талапкер болом дегендердин бүт баарына ушундай сунуштар бер керек. Келсин, отуралык, баарыбыз сүйлөшөлүк. Анан кийин 40-30 өткөндөгүдөй 88 талапкер чыгып алып, элдин башын оорутуп, анан кийин добуштарды тияка бияка бөлүп, анан ошону менен жанакы бийликте отурган олигархтарга жеңип кетүүсүнө шарт түзүп берүүнүн өзү биз үчүн чыккынчылык катары эсептелиш керек деп мына ошондой чыгып атабыз. Анан ошондуктан бул тегерек үстөл туруктуу иштеш үчүн мен сунуш кылдым бүгүн ушу тегерек үстөлдүн демилгели тобунун атынан туруктуу иштей турган адамдарды биз түзүшүбүз керек. Жыйындын аягында бир диктүү 50 талапкер жактырылып, меморандумга партиялардын мүчөлөрү жана жарандар кол коюшту. Бул жыйынды өткөрүү менен күз айында болуп турган шайлоого элдин көз карашы тууранууга бурулду деген үмүттөр айтылды дешет уюштуруучулар. Айтылган пикирлер алдыңкы убакта иш кашабы же жөн гана курулай убадабы, аны убакыт көрсөтөр. Татына Субанова, Акылбек Өмүрбеков, Next TV. Бүгүнкү меморандумдун текстин